Баткен шаарынын Борбордук стадионунда куралдуу күчтөрдүн түзүлгөн күнү жана Каракыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата чоң программадагы концерт өткөрүлдү. Концерттик программада Борбордук армия үйүнүн өзүнчө аскердик көрсөтмөлүү оркестринин, регионалдык армия үйүнүн чыгармачыл тобу өз өнөрлөрүн тартуулашты. Мындай концерт Баткен шаарында алгачкы ирет өткөрүлүп, Баткен элине өзгөчө шаң тартуулады. Максат чегарага чеп болгон Баткен элинин маанайын көтөрүп, дем күч берүү, кыргыз армиясынын демин көтөрүү болгон. Белгилей кетсек, аталган топ республиканын башка облустарында да мына ушундай программадагы концертин тартуулап келүүдө. Бул саамалыкты коргоо министрлиги баш болуп колдоо алган. Концерттин соңунда шаар башчысы келген конокторго ыраазычылык билдирди.